Кыргыздын атынан, Кыргыз Республикасынын атынан Түркия жергесинде иштеп, жаш болсо дагы өзү ошол жактагы элибиздин маданиятын жайылтууга аз да болсо салымын кошуп келе жаткан жаш талант бүгүн бизде конокто. Ооба. Бексултан Алымбеков бүгүн бизде конокто. Түркиянын Анталия шаарындагы кыргыз эл коомунун маданият иштери боюнча жетекчиси. Мына. Саламатсыздарбы? Кутмандаңыздар менен. Сизге дагы кош келипсиз. Кош көрдүк. Эң сонун Түркия жыттан эле келип калдыңыз. Түркия жыттанып келип калдык, бирок ичибизде Кыргызстанды сагынуу сезими толкундатып денизди толтуп турган учурубузда. Түркияда ушул маданий жаатта канча убакыттан бери эмгектенип атасыз? Түркияда негизи 2017 жылы эң алгачкы иш-чарабызды баштадык. Билесиздер, тажрыйба алуу үчүн жай айында биздин студенттерибиз барабыз ар түрдүү тармактарда өзүбүздү өнүктүрүү үчүн. Мына ошол учурда 2017 жылы биз август айынан мына ушундай жакшы бир долбоор иштеп чыктык кыргыз маданият кечесинде жандуу түрдө ушул туризмде тармагына ошол келген туристтерге көрсөтөлү деген максатта ошол нерсени иштеп чыктык. Биргеликте жалпы жонунан 20-25 чукул биздин таланттуу жаштарыбыз, мына Манас университетинин таланттары биригип жакшы программабызды даярдадык. Көбүнчөсү көркөм өнөр факультетинин студенттери болчу. Чыгармачыл досторум менен биргелешип мына ушул долбоорду ишке ашырганбыз. 1.5 саатка чукул программаны даярдап, аябай сонун бир ордунан туруп кол чабууга чейин жеткирген бир аншлагка ээ болдук десек жаңылышпайм. Андан кийин 2018 жылы менин кылган иш чараларымдан кабар таап, бул негизи 2016 жылы негизделген Кыргыз эли коому деген Айдай Орутаева деген эжекебиз негиздептир. Анан келгиле мына ушул коомду өнүктүрөлү. Биздин максат ушундай. Силердей жаштар иштесе чет мамлекетте биздин кыргыз маданиятыбыз дагы бир жакшы деңгээлде таңазаланат эле деген аруу ниеттерин айтышты. Анан ошол учурда ноябрь айы билесиздер, 2018 жылы улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгына даярдануу кызы жүрүп жаткан болчу. Анан мен да өзүмдүн негедир ичимдеги идеяларымды ошол жактагы коом менен бөлүштүм дагы. Мени маданият жетекчи катары шайлап алышты ошол жака. Долбоорумду мыкты деңгээлде уюштуруп баштадык. Алгач эле ошо Анталия шаарындагы ушул кыргыз мекендештерибиздин арасында таланттуу инсандарды издеп баштадык, кастинг уюштурдук. Ал кастингке жалаң гана кыргыз мекендештерибиз эмес, түрк туугандарыбыз да келип катышты. Аябай кызыктуу болду. 20-25 болуш керек адашпасам ал дагы. Ошондой бир группа түзүп алдык. Алатоодон чыккан Анталиядагы таланттар депчи. Ооба. Анан иргелүү олтуруп, өзүм негизи хореограф эмесмин да. Анан колдон келишинче жанагы тажрыйбабыздан улам жакшы бир флешмоб даярдаганбыз программанын ичинде айта кетсем. Анан кошумча жана театрдык бөлүмдөн жакшы бир сабактарды алган экен убагында. Анан ошонун негизинде сахналаштырып театралдаштырылган программаларды дагы бердик. Эми жана баары эле профессионалдык деңгээлдеги сахна адамдары болбогону менен, бирок биргелешип иштегенибиз жакшы бир профессионалдуу номерди чыгышына өбөлгө болду десем туура болот да. Андан кийин ошол эле негизи Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгы 3 баскыч менен өткөн. Биринчи баскыч ошол жакшы бир 12 декабрга чоң программаны даярдоо үчүн кастинг өткөн болсо, экинчи баскычы ошол 12 декабрда бир эле күндө 2 иш чара Ак Деңиз университетинде старт алды. Жанагы мурда китептен окуп, анан экран аркылуу көрүп жүргөн биздин түрк боордошторубуз кыргыз маданиятыны жандуу түрдө көрө алышты десем туура болот да. Эми сезимдерин билесиздер, аябай маданиятты баалаган жакшы улуу калк да, түрк тилдүү мамлекеттердемиз да. Андан кийинки баскычыбыз бул Анталия шаарындагы Чыңгыз Айтматов атындагы парктын ачылышы болду. Ал жакта дагы жакшы кыскача программабызды бердик. Эң негизи эле мени толкундаткан нерсе Айтматов атабыздын калеминен жаралган Ысык көлдү сагынуу деген чыгарманы биринчи жолу ошол Анталия шаарында аткарганым болду да. Мына ушундай жакшы сезимдер болду. Эми бул жакта жана көбүнчө сүйүү темаларына жакындашып, дагы 3-4 жыл мурда көп теманы билбейт элем да. Ал жака чыккандан кийин аябай патриоттуулук негиздеги ырларга көп басым жасап калдым. Ошо эң алгач Чыңгыз Айтматов атабыздын Ысык көл сагынуу чыгармасын ырдап баштадым.
Буйруса ушону жакын арада негизеле ушу кыргыз жырларын аябай айтышат да, музыканын аябай кооз экен оондор өзгөчө депчи. Себеби мисалы чет мамлекеттин негизеле ар бир элдин маданияты бири-бирине кызыктуу болот го. Анан ушул ырларды түркчө окугус келет, мен маанисин түшүнгүм келет деп айтат да эми. Жанагы поэзия тилинде кара жалпак тил менен түшүндүрүп бере аласың, бирок ошентсе дагы эстетикалык өзүнүн философиялык деңгээли менен жеткириш кыйын да. Ал үчүн сөзсүз түрдө анан ушул акындар менен иштешип которууга туура келет. Азыр ошондой пландардын үстүндө иштеп атабыз. Эң сонун. Сколду сагынууну түркчөгө которуп атасың. Которобуз. Ооба, мен негизи эле ушундай биздин негизи эле бардык эле ырлардын эмес, ошол классикага айланган мыкты чыгармаларды түрк тилинде өзүнүн деңгээлинде ошо философияны бузбастан жеткирүү максаты иштелип атат. Анкара шаарында Калмамат деген котормочу акыныбыз бар. Кожогелди Култегин агайларыбыз менен бирге иштешип, талай сонун китептерди кыргызча түркчө кылып, эки тилде жакшы жарыялап, даңазалап атышат Түркияда. Ошондо кандай болуп калат? Бексултан мырза Кыргызстандан кетип эле Түркияда болуп эле анан кыргыз чыгармаларын да аткарат экенсиз да. Эми неме да? Чыгармачыл адам бир аз көп кырдуураак болуш керек экен. Ооба. Чыгармачыл адам эч качан бир жерде турбаш керек. Сөзсүз түрдө басып, эки жака чыгып, көрүп, көрсөтүп, дайыма изденүүнүн үстүндө болуш керек да. Ошонун негизинде мен ушундай пландарды койгом, анан дагы көбүн айтпай турайын, азырынча кийинчерээк силерге кабар жакшы сюрприз болуп берсин дейм да. Мына ушундай эми жалаң эле Түркияда ошол Түркияда гана чыгармачылыкты өнүктүрбөстөн негизинен эки өлкөнүн ортосунда көпүрө кылып кандайдыр бир жаңылыктарды киргизүү үстүндө иштеп атам азыр. Эң сонун. Сиздер түзүп аткан ошол маданий багыттагы иш чаранын алкагында жеке гана Анталия шаарындагы кыргыздар чогула аласыздарбы, же болбосо дагы башка Анкарадагы, Стамбулдагы, Измирдеги таланттууларды дагы кандайдыр бир өзүңүздөр барып болсо дагы аларга да мүмкүнчүлүк берип атасыздарбы? Чындыгында бир иш чараны үлгү катары айтып кетейин сиздин жооңузга. Июль айында Ак Деңиз кечинде кыргыз маданияты жана Манас эпосу деп эки чоң теманы айттык. Эми маданият дегенде өзүбүз музыкаларыбыз, бийлерибизди алдык дагы анан Манас эпосу деп бул кыргыздын эң эле чоң рухий казынасы да, бүтпөс казынасы. Мына ушул программанын эмне дейбиз? Алкагында биз Анкара, Стамбул шаарындагы мекендештер менен тыгыз иштешип баштадык. Мисалы эң эле алгач Анкара шаарында Күлзүра Жумакунова деген биздин профессор эжекебиз бар Анкара университетинде. Мына ушул эжекебиз келип докладын окуп берди. Ошол эжекебиз дагы айтып, ушул Анкарада көптөн бери отурукташып калган биздин мыкты билим инсанубуз да. Ошол аркылуу бизде ушундай таланттар бар, келгиле бириккиле деген өзүнүн улуу акыл насаатын айтып бизге жакшы кеңешин берди. Ошонун арты менен Анкарадан жакшы чыгармачыл ошол элдин таланттарды таптык. Эми жанагы элдик талант дегенден кийин келип профессионалдык деңгээлде тажрыйба алып, мен дагы өзүмдү билген нерселер менен бөлүшүп биз биригип баштадык десек туура болот. Ошол Анталия шаарында биринчи жолу кыргыз эли коому, биздин коом Боз үй тикти Мурат Паша муниципалитетинде алгачкы жолу. Атайын көмөк көрсөтүп Анкара шаарынан ушул Боз үйдү жиберген биздин Анкарадагы толук кандуу элчибиз Кубанычбек Өмүралиевге терең ыраазычылык билдиргим келет. Убакыттан пайдаланып ошондой эле Саламат Садыкова эжекебиз келип өзүнүн каражаты менен ушул кыргыз мекендештерибизге рухий азык берейин деген максатта келип кетти. Андан сырткары Гүлзада Рыскулова эжекелерибизди чакырдык. Эми бул жакта иштешпеген улуу инсандар менен Түркияда иштешип калдым да. Бул дагы өзүнчө чоң бир тажрыйба берди десем болот. Эң сонун. Эң сонун. Ал эми ар кандай баягы майрамдык иш чаралар болот, ошол эле Түркияны кол болсун, Кыргызстандык кол болсун, ал жерде ошолорду өткөрүүдө кандайдыр бир сиздердин дагы салымыңыздар өтө чоң экендигин азыр баамдап отурабыз да. Анан мына өзүңүз айтып атасыз, Саламат Садыкова эжекебиз келди, Гүлзада Рыскулова эжекебиз келди деп. Ошол сыяктуу артисттерди чакырып алып ал жака концерт берүү сыяктуу бир чоң долбоорлорду ишке ашырууга мүмкүнбү? Эми коом негизинен активдүү түрдө мен 2018 жылдан келип анан маданият иштери боюнча жетекчи деген статус коюлуп берилип, анан кийин система түзүлүп баштады да. Мындайча айтканда бир жылдан ашык активдүү түрдө эми иштеп баштады. Түркия чоң өлкө болгондугу үчүн биз акырындан канат жайып баштадык. Мисалы фестивалдарга катыштык барганыбызда. Мындайча айтканда кыргыздардын коому мисалы ошол жакта Түркияда эле негизи эле аябай 80 ашык коом болуш керек адашпасам. Ошол 80 коомдун ичинен тең тайлашып баарына бизди ошол конок катары чакырып бардык фестивалдарга.
катышып, көп танышып, канат жайып баштадык да. Анан ушун арты менен жакшы долбоорлор сунушталат. Кээде биз түрк бордошторго сунуштайбыз долбоорлорду, же болбосо түрк бордошторубуз бизге сунуштайт. Алдыда дагы жакшы чоң пландары бар. Эми могу жакында эле 31 августта эгемендүүлүк күнүбүзгө карата деп Күмөндөр Абылов агайыбыздын Түркиядагы турун уюштурдук. Кыргыз эли коому алгач эле Анталия шаарында 31 августта өттү. Андан кийин Анкара шаарында белгиледик 1 сентябрда. Андан кийин 3 сентябрда Стамбул шаарында концертини берди. Жалаң эле жанагы пародия сыңдуу эмес, көнчө образы чет мамлекетке чыккандан кийин патриоттулук деңгээлдеги образдарга басым жасалат да. Анын ичинде билесиздер, Күмөндөр агайыбыз ырдады, кошумча өзүнүн чыгармачыл инилерини, карындаштарын кошо ала келген. Ушундай эле Анталия таланттары дагы кошулуп биригип, аябай бир чоң команда түзүп, ушул нерсени бирге ашырдык. Мен ойлойм, мындай чоң өлкө үчүн 3 шаарда концертти да уюштуруу өзгөчө бир дагы сахна аркасында ашкынан билесиздер, чоң бир эмгек бар да. Эми ушуну үлгү катары айта кеттим. Андан тышкары Анталия ичинде көптөгөн маданий иш-чаралар бат-баттан болуп турат. Эң сонун. Бексултан, өзүң дагы чыгармачылык жаатыңа кичине кайрыла кетсек, азыркы чыгармачылык жаатың кандай деңгээлде өтүп жаткан учуру? Деги эле өзүң дагы ушу Түркияда туруп алып дагы иштеп жатасыңбы өзүңдүн чыгармачылык жаатында? Жеке чыгармачылыкка кайрылдык. Жеке чыгармачылыкка, 2018 жылы ноябрдын аягында мен 10 күндүк съемканы ишке аштырдым. Атайын Кыргызстандан азыр жакшы клиптерди тартып келаткан мыкты чыгармачыл жаш клипмейкер Бекзат Маманов билесиздер. Жакшы бир эмгектерин тартуулап келе жатат. Ошол Бекзат Маманов менен чыгармачылык достукта катышып, атайын Түркияга чакырганбыз. Ошол жакта жакшы демөөрчүлөр чыгып дегендей. Себеби бир жагынан караганда аябай бир чоң каражатты камтыган нерсе болчу да чындап. Мен негизи сценарий дегенде кичинекей жерде эмес, бир чоңураак ыр кандай философиялык деңгээлде чоң болсо, аны бир кичинекей бөлмөгө кыса албайсың да. Ошончолук деңгээлде чоңураак жактарга өзүн жетелеп баштайт. Анталия шаарында съемкабызды баштадык 1 жумадай, андан кийин 3 күндө Измир шаарында съемкабызды тарттык дагы. Жамиля Муратованын композитор экебиз, эмгек сиңирген артистибиз ушу Ырдайым жаштыкта деген чыгарманы мага белек катары жазып берди. Жаңы чыгарма эч жакта ырдалган эмес. Жаңы чыгып ырыны, текстини Турсунай Калмурат кыз деген жаш акыныбыз жазып, аябай бир көп убакыт кетти да, бирок арты менен ошол Анталия шаарында тартылып, ошол философия Анталия шаары аркылуу чагылдырылып, азыр биздин жалпы кыргыз мекендештерибизге азыр ушул убакка чейин тартууланып келүүдө. Эң сонун. Кесиптеш, кандай дейсиң, ушу Бексултан ушул учурдан да пайдаланып, биздин теле көрүүчүлөргө дагы жандуу ыр кылып ушул бир ырдатпайлыбы? Ооба, бир ырдап берсе, бир аз андан кийин программанын аягында буюрса, клибин дагы көрсөтөбүз. Эң сонун. Макул. Тамагым ооруп калды деп. Мен келет ойлодум да, мен мүмкүн Шултан айтсам ишенбей калса, уже классика. Ишенбей калганбыз. Ооба. Келиңиздер, жанагы таза кыргызча чыктанган ырларды катыптыр. Сардарбек Жумалиев агайыбыздын Сен менен жазылбаган ырларыбыз. Сонун болот. Сен менин жазылбаган ырларымсың, сен менин айтылбаган сырларымсың. Туйлатып жүрөгүмдү ал олонткоң, сен менин жаштык жалын жыргалымсың. Ай, ай, сен менин жаштык жалын жыргалымсың. Сен менин ак эттерим канат каккан, сен менин мөл булагым калкып аккан. Разымын миң мертебе тагдырыма, өмүрдө издеп жүрүп сени тапкан. Ай, ай,
өмірдің іздеп жүріп сені тапқан. Дүниедің іздеп жүріп сені тапқан. Ой, Бали, баракелді өміңізгі. Түмілі соның, әп? Ауа, баракелді ең соның. Игілік қалайлы, құда бұйырса дағы, шол Түркиядағы қырғыздың маданиятын жайылтуда чоң-чоң іштеріңіздерді көрілі, және шонда ойлы. Сіздің дағы жеке әлбетте шығармаларыңызды бүтөбіз. Чоң рахмат сізге. Ең соның, бүгін бізде қонақта Бексұлтан Алымбеков Түркияның Анталия шаһарындағы қырғыз ел қауымының маданият іштері бойынша жетекшісі келді. Бүгін бізге чоң рахмат, ішіңізге игілік, жаңа шығармашылық тағы игілік. Келе жатқан жаңылышыңыздар мен. Бірге болсын дейлі.